Чоңойгондо эле жалгыз калгандар эмне үчүн коркот? Мына мынуну уксаңар, анан мен түшүндүрөм. Алиса, что ты сейчас говорила? Алиса, с кем ты сейчас говорила? Я говорила по-итальянски. Это язык, на Что ты котором сейчас на итальянском сказала? говорить. Что ты сейчас говорила? Я сказала: я не понимаю, что вы хотите. Алиса, я дома одна? Тогда зачем вам итальянский? Я спрашиваю: Алиса, я дома одна? Если вы дома одни, то кто же тогда со мной разговаривает? Мен ойлойм, биринчиден, силер Алисаны киргизип, үйгө шпионду киргиздиңер. Экинчиден, балким, Алиса ол космоско силер жөнүндө бүт маалыматтарды ташып атат. Үчүнчүдөн, и вполне вероятно, бул шайтан үйдөгү жин менен сүйлөшүп атат. Бул толук ишенсеңер болот, анткени жалгыз калган, намаз окуган үйдө жин шайтан болот. Жин шайтан менен де сүйлөшүшү толук маалымат. Ассалам алейкум.